Жер титиреп атканда же болбосо катуу шамал жүрө турган болсо же суу каптап, сел каптап кете турган мына ушундай табигый кырсыктар болгондо, албетте, биринчи коопсуздук эрежелерин сактоо менен бирге пайгамбарыбыз дайыма катуу шамал болгон учурда ушул дубаны айтып жүргөн жана Умар разиаллаху анху дагы жер титирөө болгон учурларда ушул дубаны айткан. Пайгамбарыбыз катуу шамал болгондо ушул дубаны кылган: Аллахумма инни асалука хайраха ва хайра ма фиха ва хайра ма унзилат бих ва аузу бика мин шарриха ва шарри ма фиха ва шарри ма унзилат бих. Жана ошондой эле астагфируллах атубу илейх деген дубаны, зикирди, истигфарды көбүрөөк айтуу керек болот. Качан адам кыйынчылыкка дуушар болгондо, истигфарды көбөйтүш керек. Себеби Аллах Таала Анфал сүрөсүнүн 30-аятында: «Биз алар истигфар айтып, Аллахтан кечирим сурап аткан учурда аларды азаптабайбыз», — деп айтат. Мындайча айтканда, адам истигфар кыла турган болсо, ошол табигый кырсыктардын зыяндары алар үчүн тийбейт. Аллах Таалам бизди, баардыгыбызды табигый кырсыктардын жамандыгынан сактасын.